Ассалам алейкум, арыбаңыздар, амансыздар, тынчсыздарбы? Ордолуу Ош жергесинен баарыңыздарга кечки салам. Албетте, Ордолуу Ош жергесине биз ушул элдин кызматы үчүн дайым келип турабыз. Буга чейин да келип турганбыз. Азыр дагы ушул Ошто бир жакшы проектти, жакшы иш башташыбыз керек деп, ошонун алдында жүрөбүз, билесиздер. Кудай кааласа, үй жайга муктаж болгон, ушул чыныгы муктаждыкта жашаган муктаждар турак жай комплексин ушул Ошко тургузалы деп, ошонун аракетиндебиз, буюрса. Ал эми азыр Миразиз аке менен сүйлөшүп отурам. Ассалам алейкум, Миразиз аке. Ассалам алейкум, баардык атылым туугандар, амандыгыңарбы, ден соолуктарыңыз? Меден мырза бир тууган менен таанышканыма өтө кубанычтамын. Алла Таала баарыбыз себепке себеп кылат. Туура айтасыз. Себепке себеп кылып бейишке алып келем дейт Алла Таала. Ошо Меден мырза өзүн ойлобой, бүтүн ушул коомду ойлоп, кыйналган үй бүлөлөрдү, кыйналган семьяларды ойлоп жүрөт. Ушу ойлогон оюң ишке ашсын. Айтканыңыз. Сени көрүп көпчүлүгү мотивация алсын. Сага Аллахым о дүйнөдөн, бу дүйнөдөн бейишин берсин экен. Амин. Сени ийгилик уматаны берсин. Алла кааласа, этип аткан проектилериң эки эсе, 10 эсе кылып ишке ашып, Алла Таала кааласа, Алла Таала жардам кете берет. Туура айтасыз. Алла Таала муктажга кимде ким жардам этсе, мен ал адам менин коргоонумда болот дейт да. Ошон Алла Таалага шүгүр кылалы, Алла Таала буяка шүгүр кылалы. Айтканыңыз келсин. Бир маселе айтпайын, бир тууганым эгер көп болуп келсе, Муса пайгамбарга бир келин жолугат дейт. «Эй, Муса, Муса, — дейт, — сен, — дейт, — Алла Таала менен түзмө түз сүйлөшөсүң, — дейт да. — Түзмө түз сүйлөшөсүң, менин маселемди Алла Таалага айтчы», — дейт да. «Алла Таалага айтчы, кандай маселеңи айтайын?» — десе, «Мен бала болсом, Алла Таала мага бала берсинчи», — дейт. Анан Муса пайгамбарым Алла Таалага кайрылса, Алла Таала айтат: «Ал келинге бала жазылган эмес, балалуу болот», — дейт. Муса пайгамбар келип жанагы келинге айтат. Анан кетип атып Муса пайгамбар артын бир карап: «Сен дубада бол, зикирде бол, намазыңды үзбө, зекетиң болсо, колуңан келишинче бер», — дейт. Деген муну кетет, айлар өтөт, канча жылдар өтөт деп көп. Анан жанагы айылга Муса пайгамбар келип калат. Кетет, жанагы келин эки эгиз бала жетелеп жүргөн болот. Жетелеп жүргөн болот. Анан «Бул бала кайдан келди?» — десе, «Алла Таала берди, мен төлөдүм», — дейт. Эми Алла Таалага кайра кайрылат: «Эй, Алла Таала, сен бул келинге бала жазылган эмес дебедиң беле?» — десе, туура, бала жазылган эмес эле, бирок анын намазы, зикир, ибадаты, зекеттери, дубалары жашоосун өзгөрттү, дейт да. Андыктан бул сөздү эмнеге айтып атам, туугандар? Бул жакшы жашоону, жаман жашоону жакшы жакка өзгөрткөн дуба экен, зекеттин да. Ката дүйнө дейт. Бул кимди кимге ятып, Алла Таала сөзсүз жакшы мекеде кайтарып берет. Азыр көрүп атабыз, Кыргызстанда жалаң негативдер, өзүнүн колунан эчтеке келбейт дагы, бирөөнүн кылганын көрө албайт. Өзүнүн колунан эчтеке келе албайт дагы, бирөөнү кучактайт, бирөөнүн турмушун, бирөөнүн хаятын узатат. Эй, биз туугандар, бул жашоо эмес, бул жашоону Алла Таала ар ким ар кыл жашоо берет, ар ким ар кыл тагдыр берет. Азыр кайсы үйгө кирсең, ар үйдө проблема, ой кайгы, өтө ой кайгы проблемалар неден чыгып атат? Шүгүрсүздүктөн чыгып атат. Намаз окуп атабы, мындай зикир ибадат кылып атабыз, даватка чыкпай атабыз. Ошондуктан бул дүйнө өтө, Кудайга шүгүр, бай жокмун, токчулуктан чыгып атат. Туугандар, шүгүр кылайлы, Алла Таалага көп көп дуба кылайлы. Бизге ошол майыптарды Алла Таала бекерден бекер жаратпайт экен, сак адамдарга ибрат кылып жаратат экен. Бул дүйнө өткүнчү дүйнө. Миллион пулуң болсун, миллион долларың болсун, качан натыйжада баары, тууганым, бир күнү капкара жерге киребиз, капкара киребиз. Андыктан бул дүйнөнү баардыгын кылдык, азыр бирдеке кылайлы. Алла ыраазы болсун. Рахмат, Мираз ака. Жүрөктөрдөн, жүлүндөн жүрөккө жете турган сөздөрдү айттыңыз го. Алла ыраазы болсун, Мираз ака. Негизи, урматтуу мекендештер, азыр Мираз аканын, Мираз ажынын сөздөрүнө толук түшүндүңүздөрбү? Баягы мисал келтирип, Муса пайгамбарды мисал келтирип кеткен сөзүндө айтып атат, жанагы Алла Таала айткан, келинге уул берилбейт деген, келинге дагы эмненин аркасынан уул берип атат? Ошол берип аткан зекеттеринин, кылып аткан дубаларынын, окуп аткан намаздарынын аркасында берилбейт деген уулун дагы берип койду деп атат. Анысыңарындай, урматтуу мекендештер, биз бул жашоодо көп көп бири бирибиз үчүн дубада болушубуз керек экен, зекет көп берип жашашыбыз керек экен. Албетте, намаз бул фарз, намазды калтырбай окуп жашашыбыз керек. Мына ушул Мираз акачы, туугандар, өзү мүмкүнчүлүгү чектелген, баспайт машинага. Машинага жеңем отургузуп койсо керек, а? Машина өзүм эле отурам. Үйдөн кантип чыгып келесиз? Коляска менен. Коляска менен. Кыскасы, мына ушул машинага отуруп коет, эртеден кечке кардарларды, клиенттерди ташып, такси кылып, ушул жан багып, ошол учурда да намазын калтырбастан элдин кызматына, бала чакасын багып келет. Мираз аке менен мен жакын күндөрдө жакындан тааныштым, ушул Рамазан айында. Кудай буюрса, ошол учурларда даваттарда болдуңуз, а, Мираз ака? Ооба, даватта да, зыяратта да, кызматта да. Кызматтарда жүрөт, даватта жүргөн бир туугандарыбызды зыярат кылып турат тез тез. Мен байланыш ошол учурларда жүрсөм, Жалал Абадка чакырсам, Баткенге даватка кетип атам деди да. Кыскасы, ушул акыбалда караңыздар, дайыма Алланын жолуна даватка чыгып турат. Мына ушундай инсандардан үлгү алыңыздар дейт элем мен, туугандар. Негизи Мираз аканын алла акыбалын сурап, сүйлөшүп, силер менен бөлүшөйүн дедим, бирок Мираз ака мен бере турган суроолордун алдында эле уже бүт сөздөр менен жооп берип койду. Мага азыр бир газета белекке берди, жаңы эле чыккан газета экен. Мына, так, «Ош шамы» деген газета экен. Бул «Ош шамы» деген мына ушул газетада, туугандар, төртүнчү бөлүгүндө жаңы эле чыгыптыр. Мына Миразиз ака, «Тагдырдын сыноосуна сынбаган Миразиз Абдиев» дейт. Окусаңыздар, урматтуу мекендештер, мындай өзүңүздөргө өзгөчө бир мотивация, дем күч аласыздар экен чындыгында. Анан Оштогу көп нерселерди азыр талкуулап, Миразиз ака эми бул баштап аткан ишибизге дагы жакшы сөздөрүн айтып: «Медер, чарчаба, туура иш баштап атат экенсиң. Бул жакта бизге окшогон мүмкүнчүлүгү чектелген, үйсүз көптөгөн бир туугандар бар, ошолорду үйлүү кылам деп келген турбайсыңбы, ишиңе Алла Таала». Дем күч берсин деп, бир мындай сонун мотивация сөздөрүн айтып атат да. Биз дагы ал жерге барып, элге кайрылуу жасап, биз дагы ошол жерге колубуздан келишинче сизге жардам берип турабыз деген азыр сөздөрүн угуп алып, мен дароо тартып аткан учурум. Рахмат, албетте, Алла ыраазы болсун, Миразиз ака. Алла. Алла ыраазы болсун. Кудай кааласа, жакшылыктарда эле көрүшүп жүрө берели, Миразиз ака. Табият кыскасы, периштелер айтат экен да: «Эй, Алла Таала, — дейт, — бул жалган дүйнөдө алдамчылар, мискинчилер, жаман жүргөндөр көбөйүп кетти. Неге бул дүйнөнү, жалган дүйнөнү жок кылбайсың?» — дейт экен да. Дегенде Алла Таала айтат дейт: «Токтоо, периштем, — дейт, — периштелерим, токтоо, — дейт, — ойлонгула, — дейт, — бул дүйнөдө, жалган дүйнөдө, — дейт, — мени эстеп дуба кылгандар бар, намаз окугандар бар, даватка чыккандар бар, муктаждарга муктаждар бар, жардам берген адамдар бар. Алардын урматы үчүн бул дүйнө сакталып турат», — дейт да. Машалла. Демек, бул сөздү неге айттым? Демек үчүн мезен башкаларга окшоп өзүн ойлоп, өзүн багып, джип машиналарын минип, бизнестер ачып, чиновникте өтүп, бизнестер ачып, өзүн ойлоп, галстуктанып, кекейип жүрсө болот. Меден эч ким эчтеке дей албайт. Бирок Меден мырза бул дүйнөнүн жалган экенин билип, бул дүйнөнүн сыноо экенин билип, өзүн ойлобой, коомду ойлоп, коомдо кыйналган жарандарны ойлоп, үй салып берүүгө аттанып жатат. Андыктан ушундай Меден мырзага окшогон мырза, патриот адамдардын урматына бул дүйнө сакталып турат да. Машалла. Туугандар, Алла ыраазы. келгиле, Меден мырзага мотивация берип, Меден мырзага демеден күч болот. Рахмат. Ассалому алейкум. Рахмат, Алла ыраазы болсун, Миразик, Алла ыраазы болсун. Кудай кааласа, ошол жанагы Оштогу муктаждарга салынып аткан турак жай комплексти, Кудай буюрса, элдин ынтымагы менен биргеликте бүтүрүп, чогуу ошол жерде ачкычтарды тапшырышты Алла Таала насип кылсын, а, Миразиз ака. Кудай кааласа, э. Ушундай, туугандар, мен Миразиз ака менен көп баарлашып, сүйлөшүп отурганды туура көрдүм. Кудай буюрса, мындан кийин Миразиз аканын азыр эки эле мисал сөзү, мындай айтканда, сиздер 2 ай бою билим алган сабак менен барабар болуп калды. Ушул айткан сөздөрүн жүрөгүңүздөргө түйүп алыңыздар, өтө өзгөчө бир таасирдүү сөздөрүн айтып кетти. Дагы алдыда Миразиз ака менен жолукканда эмне деген башынан өткөн күндөр бар. Миразиз ака, мен азыр мына төртүнчү беттеги толук 20 мүнөт, жарым саат убактымды бөлүп окудум да, Миразиз аканын көзүнчө окуп бүттүм. Миразиз аканын жашоосу, турмушу, тагдырынын өзү эле мындай тарбия, өзү эле сабак, өзү эле үлгү, өзү эле мотивация экен да. Мына ушул газетаны толук окусаңыздар, туугандар, Миразиз аканын жашоосун окусаңыздар, көп нерсени түшүнөт экенсиздер. Албетте, Миразиз аканын жашоосунун өзү баарыбызга сабак экен. Кудай буюрса, мен сиздер менен жолуккан сайын, Миразиз ака менен жолуккан сайын сиздерге Миразиз аканын баштан өткөн күндөрүн, жакшы азыркындай акыл насаат сабактарын бөлүшүп турам. Рахмат, туугандар, тынч болуңуздар. Оштон көрүшкөнчө. Миразиз ака, сизге ден соолук, оорубаңыз, жакшы жүрүңүз, а. Күндөн күнгө адам болуу күндөн күнгө бейишке жетелейт. Машалла. Аман болгула. Рахмат, рахмат, айтканыңыз келсин. Эмне деген инсан! Бар болуңуздар. Ушундай инсандар бар, дүйнө сакталып турат да, туугандар. Ушундай инсандардын ак батасы менен дүйнө бүтүн сакталып турат, эл аман, элдин алтын башы аман, заман тынч болуп турат, туугандар. Анткени сиздер жана биздер үчүн мына ушундай инсандар көп көп дубада болуп турат, ушуну унутпайлы. Салам алейкум. Алейкум.